Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Икра бисми роббикаллази халак, халакал инсана мин алак. Икра ва роббукал акрам, аллази аллама бил калам, аллама инсана ма лам ялам». Айтып келип, оку деп келип, инсанга оку деп буйрук берип келет дагы, андан кийин сен Роббуңдун аты менен окугун, ал Роббуң сага калем менен илим үйрөткөн, инсан билбегенди үйрөткөн дейт. Демек, Аллах Таала инсанга үйрөтүп турат. Кээде биз айтабыз, моундай телефон бар, Самсунг же Айфон, адам ойлоп чыгарды, адам акыл эстүү деп айтабыз. Жок, адам ойлоп чыгарган жок. Ушуну ойлоп чыгарганды Кудай Таала мага үйрөттү, көңүлүнө салды. Болбосо эмнеге мен ойлоп чыгара бербейм, эмнеге сен ойлоп чыгара бербейсиң? Бирөө чыгар, анткени Кудайым ошонун көңүлүнө салды. Ушул заман кырсыкы болду. Бирөө самолет ойлоп чыгарды, ошонун көңүлүнө Кудайым салып үйрөттү, ошол бизге ошону айтып берип атат. Мен жоктон кылдым, жараттым деп айтпайт, Кудайым көңүлүнө салгандыгы үчүн. «Эврика!» деп Ньютон бакыргандай, Эйнштейн бакыргандай, булар да бакырды, бирок Кудайым көңүлүнө салды. Анткени Курани Каримде эмне? Аллах Таала инсанга өзүн билбегенди үйрөттү дейт. Демек, ушул жерден эгерде адам бойдон калгың келсе, урматың, караматың сакталганды каалай турган болсоң, анда үйрөнүшүң керек. Мен ушундаймын деп жүрө бере турган болсоң, анда ошондой жүрө бересиң, чочкодон төмөнүрөөк даражага түшүп калышың толук түрдө мүмкүн. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандарым, илимге аракет кылышыбыз керек.